Өзүмдүн өз каалоом менен, өз арызым менен жумуштан кеткендигим жөнүндө сиздер сыяктуу эле мен дагы интернеттен билдим. Мурдагы эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри Улукбек Кочкоров социалдык тармактагы баракчасы аркылуу кызматынан алынганы тууралуу маалымат берди. Ал өзү жазган арыздын негизинде кызматынан кеткенин башкалар сыяктуу эле интернеттен билгенин билдирди. Президенттин басма сөз кызматы Кочкоров эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри кызматынан өзү жазган арыздын негизинде кеткенин билдирген. Кочкоров министр болуп 2018-жылдын 25-октябрынан ушул жылдын 27-октябрына чейин иштеген. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу достор. Акыркы 2 күндө социалдык желелерде менин кызматтан кеткендигим жөнүндө ар кандай божомолдор айтылып келет. Ошондон улам сиздерге маалымат берип коюуну туура көрдүм. Өзүмдүн өз каалоом менен, өз арызым менен жумуштан кеткендигим жөнүндө сиздер сыяктуу эле мен дагы интернеттен билдим. Бирок бул трагедия эмес. Мени өкүндүргөнү, ойлондурганы Кыргызстандын бүгүнкү абалы. Тилекке каршы, Кыргызстан бүгүн чоң коркунучта. Саясатта болобу, экономикада болобу, калктын жашоо деңгээлинде болобу, Кыргызстан бүгүн бир чоң туңгуюкка келди десем болот. Муну пандемия дагы курчутуп, абалды оорлатып жатат. Акыркы 30 жылдагы туура эмес экономикалык саясат ички товар өндүрүүчүлөрдү жокко чыгарып, Кыргызстандын ички рыногуну 80% чет өлкөлүк товар өндүрүүчүлөрдүн ээлөөсүнө шарт түздү десем болот. Мындан улам жумушсуздук күч алып, миллионго жакын биздин жарандар сыртта жүрүүгө мажбур болуп атат. Экономикабыз импортко байланыштуу болгондуктан, улуттук валютанын, сомдун дагы курсу күндөн күнгө түшүп, калктын сатып алуу жөндөмү төмөндөп, жалпы элди жакырчылыкка түртүп атат десем болот. Расмий маалыматтарга таянсак, 20% кыргызстандыктар жакырчылыкта жашайт дегендик менен, Улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча 80% калкыбыз күнүмдүк тапкан кирешеси жашоо минимумга жетпейт. 19-жылдын жыйынтыгы менен бир адамга бир айда керектелүүчү сумма 4806 сом. Эми, урматтуу мекендештер, ар бириңиздер өзүңүздөрдүн кирешеңиздерди эсептеп көрүп, жашоо минимумга кирешеңиздер жан башыга жетеби, жетпейби, аны өзүңүздөр анализдеп көрүңүздөр. Ошондон улам социалдык өнүктүрүү министри катары ушул маселелердин баардыгын комплекстүү чечүү максатында атайын системдүү чоң программаны иштеп чыгып, өкмөткө сунуштаганбыз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Конституцияда «Кыргызстан социалдык мамлекет» деп жазылып турат жана 53-беренеде Кыргызстанда пенсиялар, социалдык төлөмдөр жашоо минимумунан төмөн болбойт деген норма бар. Бирок, тилекке каршы, ушул күнгө чейин бул норма ишке ашпай келет. Кандай кылганда биз социалдык пособияларды жашоо минимумунан төмөн эмес же, мындайча айтканда, 5 жылда 5 эсеге көбөйтүүгө, пенсияларды 5 жылда 2 эсе, 3 эсеге көбөйтүүгө, айлык маяналарды 5 жылда 2 эсеге көбөйтүү боюнча жана бул аркылуу өзүбүздүн өндүрүштү колдоого алып, өзүбүздүн экономиканы индустриалдаштыруу жолуну караган, өзүбүздүн улуттук валютаны стабилдештирүүгө багытталган чоң программабызды сунуштаганбыз. Тилекке каршы, мурдагы премьер министр 19-жылы 4-мартта биз программаны сунуштаганбыз. Андан кийин бир нече жолу жазуу түрүндө дагы суранып, ушул программаны батыраак ишке киргизели деген аракеттерибиз, тилекке каршы, ишке ашпады. Андан кийинки келген жетекчилерибиз дагы өз убагында бул программага колдоо көрсөткөн болсо дагы, өздөрү кызматка келгенде кандайдыр бир себептер менен ишке ашырууга мүмкүнчүлүк таба алышкан жок. Бүгүнкү келген өкмөткө дагы ушул программаны жеткирели, себеби бүгүн Кыргызстанга. Бул программа суу менен абадай керек деп аракетибизди көрдүк. Аппарат жетекчиге, жардамчыга, ошол премьер министрдин тегерегинде жүргөн жакын адамдарга бул маалыматты жеткирип, ушул программаны батыраак антикризистик программа катары кабыл алуусуну сунуштадык. Бирок, тилекке каршы, булар дагы бул программаны угууга жана колдоого мүмкүнчүлүк тапкан жок. Ошондуктан, урматтуу мекендештер, бул программа менен таанышып, ушул программаны колдоого алып, келечекте Кыргызстанды эң бир бай, бакубат мамлекеттердин катарына кошуп, Кыргызстанды индустриалдаштырылган күчтүү мамлекетке катары жеткирүүгө, Кыргызстандын калкынын жашоо деңгээлини 5 жылда эки эсеге көтөрүүгө мен сиздерди ушул программанын тегерегине жыйылып, биригип иш алып барууңуздарга чакырам. Жакынкы күндөрдө баардык кызыктар тараптарга, баардык кызыккан жарандарга бул программаны сунуштайм.